Abılgazi'yi komandası menen кетипти десе бир жерде ол иштеп атат эле бекер кылыптыр дей албайт да. Кол чабышы мүмкүн. Аны тастыкта алат. Мен ишене албайм. Аны тастыкта эле макул болот. Кыргызстандын премьер-министри өз командасы менен кетип, ордуна татыктуу жаңы өкмөт башчысы келиш керек деген коомдук пикир. Акыркы күндөрү ишке ашчудай болуп турат. Бул боюнча социалдык тармактарда түрдүү маалыматтар таратылууда. Ал эмес айрым тараптар премьер-министр кызматына Канат Исаев менен президенттик аппараттын иш башкармалыгынын башчысы Турдуназир Бекбоевди негизги талапкер катары көрсөтүп жатканы байкалды. Канат Исаев Жогорку Кеңештин депутаты. Анын таржымалында эки кылмыш ичине байланыштуу жагдайлар бар. Эске сала кетсек, Канат Исаевди 2008-2010 жылдары Токмок шаарынын мэри болуп турганда муниципалдык жер участогун жеке компанияга берип койгон. Мэриянын башка кызматкерлери менен сүйлөшүп алып, шаардык бюджеттен каржылаанчу автобекеттин курулушун өзүнө караштуу ишканага берген деп айыпталган. Ага кылмыш жаза кодексинин 303 беренесинин коррупция негизинде кылмыш иши козголгон. Ишти 1-май райондук соту карап, Канатбек Исаев 12 жылга эркинден ажыраткан. Кийинчерээк Бишкек шаардык соттун соттук коллегиясы Канат Исаевдин үстүнөн козголгон коррупция беренесин кызмат абалынан кыянат пайдалануу менен алмаштырып, козголгон кылмыш иши мөөнөтү өткөндүгүнө байланыштуу кароого жатпай турган айтылып, актаган өкүм чыгарган. Определение может быть обжаловано в порядке надзора исполнительной службы Кыргызской Республики. Мындан сырткары УКМК Кыргызстан партиясынын парламенттеги депутаты Канат Исаевди 2017 жылдын 30 сентябрында кармаган. Башкы прокуратура Канат Исаевге кылмыш жаза кодексинин кылмышка даярдануу, калайман башаламандык жана бийликти күч менен басып алуу же кармап туруу беренелери менен иш козгогон. Бул иши да өткөн жылы токтотулган. Ал эми экинчи талапкер катары айтылып жаткан Турдуназир Бекбоев болсо, учурда президенттик аппараттын иш башкармалыгынын башчысы болуп турат. Кезинде Жалал Абадда вице-мэр, мэрдин милдетин аткаруучу, облустагы губернатордун биринчи орун басары, айыл чарба министри, өкмөттүк президенттик аппаратта уюштуруу иштеринде иштеп келген. Жаныбарларды идентификациялоо жөнүндө орун алмашуудан сумма өзгөрбөйт. Мына Канат Исаев деген бир чыгып атат. Ал адамдын историясын билебиз. Ол деле колунан келбейт. Мына президенттин немесинде иштейт экен, ону да билебиз. Мурун айыл чарба министри болгон экен. Бул альтернативный системаны киргизиш керек да. Азыр мына парламентте бул Абылгазиев кетет дегенге булар партиялар өзүнүн кандидатурасын түртүп өлүп атышат. Азыр президент эшигин каккан эле партия. Шундай болот да бул. Кыргызстанды бир мындай бир президент колго алып, силовой структура президентке карай турганда алтында калганын баарын айдап бир бардыгын жашкатылдан шайлаш керек. Зачем депутаттардан шайлап? Депутат и так иш кылбайт дагы. Ал жерге барганда ти чё, булар гулухар болуп алды да. Акчаны көрсөтсө кнопка басса, жакшы бир мындай бир маселени козгойбуз десе 20-30 отурат да 99 кылып басып коюп атса, эл көрүп уже анализ кылып бүттү. Депутаттарды вообще президент таркатыш керек да, булар таркатмайынча болбойт. Бул депутат ушулар менен иштөө бул премьер министрди дагы булар татыктуусун шайлап бербейт. Бир койчуну алып келип шайлап бир, мунону кыласыңар, муну адам биздики деген болсо, баарына ушу голосование кол көтөрүп беришет. Эл арасында учурдагы премьер-министрдин кызматтан кетишин туура көргөндөр арбын. Бирок аны жөн гана бошотуп койбостон, буга чейин коомчулукту нааразы кылган жагдайлар боюнча жоопко тартуу зарылдыгы айтылат. Кандай бул жеп-жеп өзүнүн каалаган адамдарын коюп-коюп чөнтөгүн толтуруп алып, биз кеттик эми капа болбогула десе, до свидания деп коюп жегендер качып кетип атат. Бул эми качпайбы, өзүм колон менен кетейин да ушул жерде жеп жатайын. Булар дагы бир күнү болсо бир күн элдин башын адаштырып, элди алаксытып туруп дагы бир ишке турат. Премьер министр болуп ишти кыла албагандан кийин, отчетун бере албагандан кийин, элдин алдына чыгып мен муну кылдым дей албагандан кийин булардан сурап алыш керек да. Сураш керек. Даже 2 жылдын ичинде жеген айрыгын алып коюш керек булардын керек болсо. Только жегендерини. Кандай бул? Биз жедирип жедирип эле кетирип бере берсек, качканы качып деле кете берсе
болбойт. Бул Кыргызстандан оң каяка барабыз биз? Өкмөт башчылыгына кимди татыктуу деп ойлойсуз деген суроого Катардагы карапайым журттан так жооп алуу оңой эмес болуп турат. Анткени көпчүлүктө бул орунга кайра эле баягы эски тизмедегилер келип калат го деген кооптонуу бар. Бирок өз пикирин ачык айткандары да жок эмес. Я билбейм уга, мен буларга ишене албай деле калдым. Акылдуураак, жашыраагын коюш керек да. Ташиев бай экономиканы жакшы түшүнгөн, Кыргызстанды алдыга жылдыра турган, анан бүт жебей турган бирөө келсе жакшы болмок. Жапаровдорду чыгарсын, ошолорду койсун. Ала камбат барып иштесе болот эле. Келди өкүп Ташиев. Ал эми укук коргоочу Качкын Булатов болсо, премьер-министрлик кызматка Жогору Кеңештин мурдагы төрагасы Ахматбек Келдибеков татыктуу деп эсептейт. Бул азыркы заманбап менеджер. Мына ушундай кишилер азыр оңдойлат. Жок, эгерде адиской кишилерди албаса, жаратман кишини албаса, мамлекет оңолуш кыйын. Бул туура ишти туура багытына коймок дагы анан мен ишти аппарат деп ишенем. Но бирок боорки мурунку биздин премьерлерде мен артыкчылыгы өтө эме өйдө болот деп билем. Бирок бийлик тарабынан премьер-министрдин кызматтан кетишине байланыштуу эч кандай расмий маалымат айтылган жок. Коомчулукта болсо Абылгазиевдин өкмөт башчылык ишмердүүлүгүнө сын айткандар, анын отставкасын талап кылгандар аз эмес. Абылгазиев командасы менен кетсе кол чабышын деле кереги жок. Бир иш кылган бир ишинин дайыны болбосо бажаларын, балдыздарын, кайнелерин шайлоо менен арек болуп өтүп кетти да. Бул иш жерде губернаторго келет, долясын алып кетет. Бардык ошонун колунда болуп атты. Бир иш кайерде, иш жерде көрүнбөдү. Любой анан сурагын ушу Абылгазиев ким десе даже тааныбайт да аны. Эл менен иштешпеди. Өткүрбек Рахманов, Шерзат Эгембердиев, 7-канал.